Токтогул атындагы №1 мектеп гимназиясынын 9-А классынын окуучусу Оторбаева Бактыгүл. Окуу эстафетасын кабыл алдым. Зайырбек Ажыматов, «Мен кыргызмын». Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, бабанын артын сактаган. Ата журтка жасасам деп бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанам. Мен кыргызмын, асман жерге жашташмын. Эзелкимин, келечекмин, максатмын. Кылы дагы кыйшайганын каалабайм. Кырчылдаган кыргыз деген жакшы аттын. Мен кыргызмын, түгөнөрдө түтөгөн. Мен кыргызмын, жок болоордо күчөгөн. Мен кыргызмын, тарыхым бар, тилим бар. Мезгилдин да ой чуңкурун түзөгөн. Мен кыргызмын, жөнөкөймүн, улуумун. Мертентпеген эчен азап улуумун. Кылымдарга улап кетер дагы да, кыргызмын мен, эр Манастын уулумун. Балдар, силер Зайырбек Ажыматовдун чыгармасын уктуңар. Анда эмесе ушул чыгарма боюнча суроо берейин. Биринчи суроом: бул чыгарма эмне жөнүндө болуп жатат? Бул ырда кыргыздардын эгемендүүлүгү жөнүндө сөз болуп жатат. Экинчи суроом: бул чыгармада «Мен кыргызмын, түгөнөрдө түтөгөн, мен кыргызмын, жок болоордо күчөгөн» деген сөздөрдү кандай түшүнөсүңөр? Кыргызстандын эркиндигин сактоого дайым даярмын. Үчүнчү суроом: автор кыргыздарды кандай сүрөттөгөн? Кыргыздар улуу эл болгон, кыргыздар мекенчил болгон. Мен дагы мекенчил болгум келет. Окуу эстафетасына «Кызыктуу жомоктор» аттуу китебин белекке берем. Окуу эстафетасын кийинки окурманга өткөрүп берейин.